Фамилияңызды, аты жөнүңүздү айтыңыз. Мен Жораев Сапарали. Мен Жораев Сапарали. Жораев Сапарали. Отчество? Идрисович. Идрисович. Туулган жылың, айы, күнү? 1987, 28 сентябрь. Каерде туулгансың? Баткенде. Баткен. Так, билимиң кандай? Орто. Орто билимдүү. Бүгүнкү күндө туруктуу жашаган жериңдин адресин айтып берчи. Баткен, Кустанай 16 көчөсү. Баткен шаары. Үй номеру? 26. Сен дагы ушул иш боюнча, так, өткөн экенсиң күбө катарында. Азыр сурак кылабыз күбө катарында. Күбө сурактын алдынан кылмыш жоопкерчилиги жөнүндө эскертүү. Бул деген билип туруп, атайлап жардам көрсөтөм десең же көрсөтмө бербеймин деп баш тартсаң, Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 345- жана 346- статьясы боюнча кылмыш жоопкерчилиги бар. Түшүнүктүүбү? Колуңду коюп кой эскертме боюнча. Пока куйган 1000 сомдук канистрага алып кеткен. 1000 сомдук машинасына куйган. 1000 сомдук машинага куйган. 500 сомдук канистрага куйган. Канистраны каяктан алдың? Канистраны заправкадан алган. Заправкадан ба? Заправкада канистра бар беле? Сатылык канистра бар да магазинде. Ошо канистраны каяка алып барам деп алган? Канистраны тойго алып барам деп алган. Коңшулар менен тойго алып барам деген да. Абалы кандай эле, айтсаңызчы? Мас эле. Кандай, өтө? Эми мас эле, мындай калтаңдап калтаңдап басат эле да. Мас абал билинди да мага. Мас абал билинди, чыгып карап турдум мен эшиктен. Кандай кийимчен барганын байкадыңызбы? Боз кепка, военный бушлат. Военный бушлат. Түсү кандай эле бушлаттын? Эми военный бушлат да, түсүн жакшы эле чыгарбай атам. Ошо машина менен барганда өзү жалгыз бардыбы же дагы кимдир бирөөлөр бар беле? Машинанын ичинде бир адам болгон. Ону түшкөн жок машинадан, тааныган жокмун. Кийин Найым дейби, ошондой адам калган. Ошондой адам. Канча убакыт жүрдү ошол жерде? Видео байкоо барбы сиздерде ошол жерде? Видео байкоо бар. Видео байкоону кимдер алгандыгын билесиздер? Видео байкооду ошо управляющийден алган да. Эми башкасы бар? Суроо барбы? Адвокат Сүйүнбаева, сурооңуз барбы? Так, адвокаттар Тумкулов, Чайчибеков, бериңиз, кечириңиз. Сиз айтсаңыз, ошол сурооңузду айтып атасыз да, мен бензинди төгүп албасын деп өзүм куюп бердим деп. Туурабы ошол? Максаты да мен куюп бердим да. Төгүлүп калбасын деп, а? Сиз дагы бир нерсе айтпай кеттиңиз да. Бензин мага дөң мөң деген тоого барам деп. Дөң мөң деген тоого барам коңшулар менен деп. Кошуналар менен дөң мөң деген тоого барам Дөң мөң. деп айтты деп көрсөтмө берипсиз да. Туурабы ошол? Туура. Дагы суроо барбы? Суроо жок. Башка суроо жокпу? Көбү чыга бериңиз туган. Менен бир суроо пайда болуп калган, кечириңиз. Сиз ошо Калык Мелисти кайсы убакыттан бери тааныйсыз, кандай мамиледесиз, ушуну айтып койсоңуз. Ичинен бери эле тааныймын Мелис аканы. Бирок мени тааныбаса керек Мелис ака. Биз эми жаш балабыз да. Мелис аканы мен мурдатан эле тааныйм. Заправкага барганда бир жаракаттарын байкадыңызбы, байкабадыңызбы? Жок. Жаракат жок. Эч кандай байкаган жок. Энди болсун. Так, башка суроо жокпу? Анда кийин күбөнү киргиз.